Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер! Талас шаарынан 12 соток участогу менен ушул там сатыкка коюлуп атат. Так, дареги Моллосанова 12 даректеги там. Бул каерде десеңиздер, Анарда, Ботон заправкасынын артында. Бул жака кайсы жол менен келесиздер? Бул жака ошол Чыңгыз Айтматов көчө менен келип эле, Азия супермаркетинен киресиздер оңго. Келсеңиздер эле, биринчи повороттон күн батышка кирип келсеңиздер, ушул ири жол алып келет. Же болбосо Бердике баатыр көчө менен келип эле, ошол Луговая көчөгө кирип келсеңиздер, трассага жетпей биринчи көчөдөн күн батышка кирип келе бересиздер. Бул жерде чоң жаңгагы бар экен, караңыздар, туугандар, канча жылдык. Ушул жерден 16-17 кап жаңгак жыйнап алса болот дейт. Участок ушул жерге чейин экен. Бул жака дагы машина кое турган двор кылып алса болот. Арзан чыгып атат, туугандар. Негизинен Анар жакшы район. Бул жакта инфраструктура дагы чоң жолго жакын, супермаркетке, центрге деле жакын болот. Мына огороддун кененин караңыздар. Бул жака там салып, убактысынча бул эски тамга жашап, кийин бул тамды бузуп койсо да болот экен, же болбосо ушул тамга деле азыр убактысынча жашай берсе болот экен. Үйдүн ичин бир катар көргөзүп берейин мен сиздерге. 35 000 долларга чын деле арзан коюп атат, туугандар. 6 сотыктын баасын коюп атат. Бисмилла. Киргенде бул жер веранда, коридор. Коридордон сол жакка зал. Азырынча эч ким жашабайт экен. Бул жагында бир чакан уктоочу бөлмө. Бул жагында кухнясы, чай ичүүчү бөлмөсү. Бул жагында кыргыз печкасы менен. Бул жерде контрамарка бар экен. Арзан там издеп жүргөндөр же болбосо чоң участок издеп жүргөндөр да көрсөңүздөр болот. Бул жерге жакшы там салып алсаңыздар, район жакшы экен. Бул жагынакей тупик. Тупиктин да бир өзгөчөлүгү, бул жакта баягыдай машиналар байма бай өтпөйт, тынч, бала чака ойногонго дагы жакшы. Келиңиздер, көрүңүздөр, өзүңүздөр да соодалашып, бааңыздарды берип көрөсүздөр. Видео лайк басып коюңуздар.